Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Саламатсызбы, дүйнөдөгү эң сулуу жана татынакай болгон Гүлбүрак эже! Сиздин бүгүнкү өздүк майрамыңыз, туулган күнүңүз, бейишке дагы бир кадам жакындашыңыз менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Андыктан төмөндөгү жанга жагымдуу ырсаптар бир гана сиз үчүн болсун, чын көңүлдөн кабыл алыңыз. Арналсын сизге ыр бүгүн, айтайын сөздүн чындыгын. Асылы сизсиз адамдын ардагым эжем Гүлбүрак. Кубантып турар шат берсин, кут ырыскысын бат берсин. Кең болуп таалай кулачы, Кудайым сизге бак берсин. Бакубат өмүр сүрүңүз, жаадырап жайнап жүрүңүз. Бир тууган жакын эжекем, кут болсун туулган күнүңүз. Эжекем, биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, аман болуңуз. Жездем менен кошо каарып, кошо аарып, эки дүйнө бактылуу болуп, балдардын озурун көрүңүздөр. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз деп жалпы бир туугандарыңыз, алардын арасынан өзгөчө Абсамат байке сагынычтуу да, кубанычтуу да куттуктайт. Камың көрүп сени ойлогон, сен адашкан жолдон оңдогон, сыр билгизбей сыртынан карап, бир тууган деп сени коргогон. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, чалынсаң жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт. Бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, адашсаң жолдо калтырбайт, ар качанда жаныңда жүрөт. Жараткандан бакыт суранган, чын дилинен сага кубанган бир туугандын орду башкача, ар бир ишин колдоп тура алган. Эй, бир тууганга бир тууган күйөт, бир тууганды бир тууган сүйрөйт, чалынсаң жолдо калтырбайт, бир тууганың жаныңда жүрөт.